Ассалому алейкум. Мына видеого түшөм. Кандайсың, э? Ассалому алейкум. Күндө Жакшы. Нурке, YouTube каналындагы подписчиктер, подписчиктерин басып тургула постоянно. Машинеңдин несин жасатып атасың? Коробкасын жасап атам. Бүгүн төртүнчү күн. Запчасть табылбай, бүгүн табылды. Кудай кааласа, Табылдыбы? бир сааттан кийин чыгат машина. Болду. Адрес кандай эле бердиң? Авиатор 13, Строение 16. Келе бересиздер. Болду. Все автосервис. Постоянно. Биякта биздин катталуучу экен. Каерде иштейбиз дедиңиз? Кантемирскийде иштейбиз, Вкусвиллде иштейбиз. Вкусвиллде. Машинеңиздин несин жасатасыз? Масло, пасло, ремень. Масло, ремендерин, а? Жакшы. Очередь алдыңызбы? Очередь алдык, рахмат. Жакшы. Лайктан басыңыздар. Болду. Туугандар, келе бересиздер. Авиаторов 13, Строение 16. Машина болсо тууганыбыздыкы. Hyundai Getz, 2007 жылкы, 1.4 механикада, туугандар. Баягы Hyundai Getz'ти келин балдарга, жеңешкаларга алыңыздар десем, эртеси күнү сатылып кетти. 320 койгонбуз. 200 канчага сатылды? 270 же 290. Бул дагы 290 миң мини торг коюлду. Реальный баа коюлду, туугандар. Учурда жасай турган жерлери бар. Мен сиздерге бир четтен көрсөтө баштайын. 15 куюлма дискада, мынакей, көрүп турасыздар. А, 14 экен. 185 65 шипованный. Төртөө тең окшош. Документ жагы таза экен. Көрүп турасыздар. Бир сыйра фараларын полировка кылып коесуздар. Калган жагы жакшы дейт. Анан электрика жагынан мафону бир туруп иштебей калатат дейт. Ал электрика эле, мафонго эле иш калса, калган жагы оңой эле бүтөт. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, кызыл ева коврик, туугандар. Көк болгондо муну 350 миң коет элек, кызыл үчүн 290 миң коюлду. Так что көктөн кое бериңиздер. Хоп, бисмилла. Так, от алдырып көрөбүз. Пробеги 244 161 экен. Бисмилла рахмани рахим. Жакшы, пол оборотто от алат экен. Мафон жагыны бир сыйра көрсөтүп аласыздар, электрический жагыны. Ягны Жигули кылып бериптир да биздин орус туугандар. А Жигулинин саатыны коюптур. Жакшы, могу жактарга чейин пищалкаларды коюптур, самодельный кылып, көрүп атасыздар. Так, чехолдор боюнча жакшы, бар жогу таза. Муну только ушу жеңелерибизге алып бере турган машиналар экен. Так, арт жагы. Анан жасай турган жери, ходовой жагыга бүт запчастарды алып коюптур. Кааласаңыздар, алмаштырып аласыздар, келе бересиздер. Мынакей, автосервис иштеп атат. Буюрса, келип, живой очередке туруп, алмаштырып ала бересиздер. Так, бул панелдики окшойт. Мыногу эмеси сынып кетиптир, бул эч нерсе эмес. Авитодо канча турат ушул? 1000 сом. 1000 сомбу турат? А, 1000 сомго алып коюп аласыздар. Жакшы экен калган жагы. Могу меткалары. Так, бир сыйра текшериңиздер, туугандар. Бул жагын мен текшергенде чыккан эмес. Чыккан эмеспи, точно? Мен текшергенде чыккан эмес, бирок Өзү мынабу завод, мынабу заводской, но крылосу алмашканбы дейм. А, сол жак немеси, а, алмашкан окшойт, туугандар. Эми акчасына жараша. Машина таза болгондо биз дагы 300дөн нары коет элек, туурабы, тууган? Мен ойлойм, реальный эле деп. Капот жагын ачып бере берейин. Так, крылосу алмашкан болсо, мына жеринен азыр билинеби, билинбейби? А, билсе болобу, билсе болбойбу? Көрүңүздөр, туугандар, көрөсүздөр, өзүңүздөр бир сыйра көрүңүздөр. Так, мотор жагы боюнча крыло жактары таза. Ох, ата, мотору четкий иштеп турат, э, четкий иштеп турат. Моторго вообще жалоб жок, защиткасыга чейин ордунда. Так, бул жерде ГУР бар, кондиционер бар. Ремендерин бир сыйра алмаштырып коюш керек дедиңиз, а? Койгонмун роликтерин. А, роликтерини бир сыйра алмаштырып коюш керек, туугандар. Аккумуляторлор жаңы дейт. Сабвуфер турган экен артында, усилителин көргөзбөй калыпмын. А, буферди кошуп бересизби? Жок. Алып, усилитель чечип каласызбы? Жок, усилитель ошол жерде. Усилитель кетет. А, жөн эле колонка, бачок коюп аласыздар, э? Ошол жерден легкий ДТП болгон. А, ушул жерден легкий ДТП болуптур. Мына. Капот. Биздин уста. Эмелер полный оригинал койгон. Полный оригинал коюлганбы? Полный оригинал койгон. Болду. Китайский вообще эчтеке жок. Арт жагыга, туугандар, момундай бачоктон эле бирди коесуздар, момундай бачоктон эле бирди коесуздар. Анан наклейка боюнча Нуркейджи деген ушундай наклейканы көрсөңүздөр, эконом класстагы машинелерди көрсөңүздөр, акырын токтотуп туруп түшүндүрүп, болбосо бизге байланышка чыксаңыздар болот. Жөнөтүп атасыздар, рахмат, анча мынча сыйрып койгондор болуп атат. Анан мындай комфорт, комфорт плюста иштегендер, алар, мен ойлойм, көп нарушать этпейт. Туугандар, кандай дедиңиздер? Так, усилитель да көрсөтүп коелу. Мынакей, бул жеринде усилитель турат. Могу эмне, блок питаниябы, кандай бул? Билбейм эмне экенин, анан чечип көрбөдүм. Бул, по моему, жана немеси да, аккумуляторду тез олтуруп койбойт мына болчу, ошол болушу мүмкүн мына. Усилитель менен комплект келген. Комплект келген, а мына усилитель. Амортизаторлор да жаңы, анда салдым, просто буга кол тийген жок. Бул жерде граната бар экен, эме бар экен, коржик деп коебу, эмне, корзина бар экен. Корзина өзү эле комплект эмес, бул ичинде корзинасы өзү эле. Бул Бирок кеткен эмес, эмеси, сцеплениясы. Сцепление жакшыбы? Сцепление жакшы, просто заранее алдырып койгом да. Сиз да орустардай эле айдайт экенсиз да. Почти ошондой. Жаңы экен, а биякта амортизаторлор турат, а заднийби, переднийби? Бул Бул задний, передний салгам. Передний салыптыр, а? Передний салдым, ошол боюнан айдаган жокмун да. Жакшы. Мына ушундай, туугандар, көрүңүздөр. Видеонун темасында номер болот, чалып байланышып көрөсүздөр.